Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн Куршап айылында мына ушул сатылуучу Тико боюнча силерге маалымат бермекчибиз. Мына ушул Тико 97-жылы чыгарылган, сатылат. 0,8 объем, Тиколордун баары эле 0,8 объем болот, көрүңүздөр. 97-жылы чыгарылган, баасы 140 000 сом, кеми бар деп атат. Азыр сыртын бир тегерек көрсөтөлү. Баардыгы на ходу дейт, только айдаш керек экен, минип жүрүп жүргөн. Азыр алды артын бир көрсөтөйүн. Бул сыртында эч мындай эмеси көрүнбөйт, царапина андай жери жок, механика. Ичин көрсөтөлү. Мына ички эшиктер, немелери да жакшы экен. Эми салонду көрүңүздөр. Салондун абалы дагы, стойкалары деле жакшы экен алар. Мына эми мына сиденья Матиз экен, көрдүңүздөрбү, сиденья Матиз. Бул жак стойкасын да көрүп коелу, көрүңүздөр. Мотор бүт баардыгы на ходу жүрөт дейт, буюрса миниш керек, айдаш керек дейт. Кызыккандар буюрса ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар, байланышып дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот. 140 000 сом кеми бар дейт, буюрса сүйлөшөбүз дейт. Анан портер, лаболорго дагы обмен бар, үстүнө тыйын кошуп берем дейт, акчасын кошуп берем дейт, буюрса байлансаңыздар болот.